Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен! Кезектеги сатылуучу автоунаа, таксистердин сүйүктүү автоунаасы Kia Rio, жылы 2020, кыймылдаткычынын көлөмү 1,6 объем, коробкасы автомат коробка, немеси, пробеги 263 миң чакырым, бир кожоюн, тарыхында бир кожоюн. Бул машинаны переоформление менен сатып атыптыр биздин кыргыз бир туугандарыбыз. Так, баасы 880 миң рубль. Машинанын өзүнүн өңү ак, ушундай колпактарда, кышкы дөңгөлөктөр менен. Машинанын мотору, коробкасы жакшы экен. По кузову бир аз ДТП болгон экен историясында, бирок өзүнүн баасына татыктуу эле машина го деген ойдомун. Эгерде кимге ушундай Kia Rio керек болсо, видеонун описаниясындагы номерлерге чалып, сүйлөшүп алсаңар болот. Могу крышасын бир аз неметиптир и могу жагы, ушул жактар болгон окшойт. ДТП бир аз болуптур, ДТП. Так, машина баасына стоящий эле да. Салон бир сыйра көргөзөйүн. Мындай чехолдор салынган, подлокотниги менен. Эмеси, бул жеринде подушкасы атыптыр. Мына, пробеги 263 миң километр деп турат. 1,6 экен эң башкысы объему. Подогрев сиденья, подогрев руль, зимний пакет бар экен. Кыскасы, өзүнүн мондай штатный магнитофону, кондиционери бар. Бул жакта регулировкасы, датчик эме, давление шин, полный электропакет. Так, азыр ушул жагынан жеген окшойт ударды. Мынакей, көрүнүп атабы баардыгы силерге? Азыр багажнигин ачып, андан кийин капотун көргөзөйүн. Мындай баада Kia Rio жок болуш керек, 2020-жылкы 1,6 объемдогу. Так что бат эле сатылып кетет болуш керек. Бул жагы казан таптаза экен, мына, көрүп атасыңар. Chery Arrizoну баардыгы эле мактайт. Chery Arrizoдо мындай багажнигин мондай кармап жаба турган ручкасы жок, бул Kia Rio'до бар. Так, и немесин көргөзөлү, моторун. Могу решеткасы алмашылыптыр, өзүнүн решеткасы башкача болот. Моторунун мындай үнү жакшы эле иштешичи. Мынакей, сонун иштеп атат, эч кандай неме болгон жок, посторонний мындай шумдар, посторонний звуктар болгон жок. Аккумулятор алмашылыптыр. Капоту өзүнүкү окшойт, өзүнүкү экен, именно чечилбептир. Видеонун описаниясында номерлерге чалып, жазып, сүйлөшө бересиңер. Эгерде кимге кызык болсо, алып кеткиле машинаны, силерди күтүп атат. Бул видео менен бөлүшүп койгула, комментарий жазып койгула, каналга катталып койгула. Көргөнүңөргө чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик, бекем соолук, узун өмүр, көп жашагыла. Рахмат баардыгыңарга. Вин кодду тартпай калыптырсың деп комментарийге жазбай эле койгула. Мына, вин кодду текшерип алууга, тарыхын, машинанын тарыхын вин код аркылуу.